интернет желесиндеги сайттардан алынған ақырқы маалыматтар менен сайтқа саяқат көрсеті көрсөтүүсү назарыңыздарда Бүгін мен аны нурдөөлөт таштанбек уулу айтып бі. Көрсеті көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу дагы түз көрсөңіз болот ал үчүн ютuбта фейсбукта жана инстаграм баракчаларынан биз қошылыңыздар. коронавирус илдетин экинчи жолу жуктуруп ооругандар катталууда бул тууралуу саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министринин орун басары нурболот үсөнбаев марал радиосундагы маегинде билдирди дарыгердин маалыматында дүйнө жүзү боюнча карантиндик шарттарды катуу сактоо эрежеси күчүнө кирип жатат эгерде жарандар өзүн сактоо эрежесин так сактабаса вирустун кайра жугуусу жогорулап кетиши толук мүмкүн бет кап кийбесек илдеттин жаңы келе турган болсо өткөн июлда болгон окуялар бери жакта калат биз бир нерсени бат унутуп калуу адатыбыз бар карантиндик шарттар сакталбагандыгы үчүн толкундар кайра пайда болууда элдин арасында оору өсө баштаганда карантиндик чектөөлөрдү кайра киргизүү керек биз да бет кап такпай айтылгандарды укпасак чектөөлөрдү киргизүүгө мажбур болобуз дейт үсөнбаев ошондой эле кайрадан чектөө кирип калса массалык иш чараларга тыюу салынышы толук ыктымал авиакаттамдар аймак аралык каттамдар кайрадан токтотулушу мүмкүн америка кошмо штаттары аймағында қылмыш қылмыс жасаған деп шектелгендерге қарата қош стандартты саясат жүргізуді. Бұл туралы президент Азаттық радиосына берген майегенде білдірді. америка негізі қош стандарт саясатын жүргүзүп атат да мен айтат стандарт көлбаев менен Матраимовты бер дейт Біз соттойлы дейді, көлбайып дейді, наркобарон дейді. Бұл өмір бойы түрмөдө отуруш керек биз соттоушубуз биз эми американын бир штаты эмеспиз да өзүбүздүн жаранды алып барып берип койгудай мен сен сотто мен соттой албай атам деп мен эми көлбаев менен матраимовду коргоп аткан жокмун мен жалпысынан айтып атам да туурабы же туура эмеспи мына макул болосузбу жокпу ошол эле мезгилде экөөнү сурап атат дагы ошол эле мезгилде шадиевти эмнеге бербейт шадиевден башка дагы он шақты биздин көптөгөн бир нече саясатчыларыбыз америкада жүрбөйбү качып жүрөт баягы экономикалык преступленияларды кылган ошол эле матраимовдун кылмышын ошол кылган америка айтып аткандай көлбаевдин кылмышын ошолор кылган мисалы андай болсо анда аларды бербейби бизге анан бизден биздин граждандарды сурап атат өзүнүн граждандарын да эмес биздин жарандарды сурап атат көлбаевди бер биз америкага барып соттойбуз дейт а ошол эле мезгилде мен тышкы иштер министрин жаздырдым посольствосуна жазгыла кылмышын берсин бизге фактыларын далилдерин берсин бизге биз ачык соттоп берели деп посольствосунан келип катышсын сотко мына соттоп атат деп эгер соттобой койсок же биз карабай койсок анда айтса болот эле кыргызстан алган карызын убагында кайтара албаса бир топ объектинин башкаруучу ошол мамлекетке өтүп кетет бул тууралуу президент садыр жапаров азаттык радиосуна маек берип жатып билдирди мисалы мамлекет менен мамлекеттин ортосунда келишим түзүлөт төлөй албай калсаң же бир күн кечиктирсең анда бул долбоорду мен алам деп келишим түзөт мисалы жеп түндүк түштүк альтернативдик жолу датка кемин карыздын баарын ушул ири долбоорлорго алганбыз да эгер убагында төлөй албасак анда башкаруу ошол тарапка өтүп кетет деп кол коюлуп калган бул объектилер жетпесе башкасын деле алганга укуктары бар эми бул жерде мурдагы бийлик ушундай деп кол коюп койгон экен келишимди кичине башкачараак түзсө болмок жумшагыраак кылып бирок биз карызды убак убагы менен төлөп берип жатабыз мына эки миң жылы 31 биринчи декабрга 30 миллион доллар төлөшүбүз керек болчу аны төлөп бердик каржы булактарын таап ары жак бери жактан кылып жатып төлөп бердик эми быйыл деле жыл аягына чейин жеңил төлөп кетүү үчүн ишенимдүү булактарыбыз бар деди президент Белгиле кетсе, кыргызстандын жалпы мамлекеттик карызы 4 миллиард 928 бүтүн миллион долларды түзөт сургут шаарында өрттөн каза болгон кыргызстандык балдардын апасына кылмыш иши козголду бул тууралуу россиянын маалымат булактары жазып чыкты маалыматка ылайык кыргыз жаранына эки же көп баланы этиятсыздыктын натыйжасында өлүмгө алып келүү беренеси менен кылмыш иши козголуп тергөөчү аны камакка алууну талап кылган ал эми өрт үйгө коюлган эки жылыткычты көтөрө албаган электр зымдарынын чыңалуусунан келип чыккан балдар күйүп жаткан үйдөн чыгууга аракет кылышып сырткы эшик кулпулангандыктан алар үйдөн чыга албай калган балдардын атасы кыргызстанда мекенинде болгон ал административдик укук бузгандыгы үчүн депортация қылынған айтылат белгилей кетсек окуя он мартта болуп анда үйдө чоңдордун кароосузсуз калган сегиз жаштагы кыз жана беш жаштагы бала күйүп кеткен апасы жумушка ал эми чоң апасы бир нече күн мурда курбусунун үйүнө кеткени кабарланган кыргызстандын президенті садыр жапаров үй бүлөлүк есеп эсепке албастан көп балалуу үй бүлөлөрдүн балдарына 3000 сом көлөмүндө жөлөк пул төлөө тууралуу жарлыкка қол койду деген маалымат чындыкка дал келбейт бул тууралуу саламаттық сақтау жана социалдык өнүктүрүү министринин басма сөз кызматы билдирди эскерте кетсек социалдык тармактарда жана whatsapp тиркемеси аркылуу президент садыр жапаров үй бүлөлүк кирешесин эсепке албастан көп балалуу үй бүлөлөрдүн балдарына 3000 миң сомдон жөлөк пул төлөө жардыққа жарлыкка кол койду деген маалымат активдүү тарап жатат ушуга байланыштуу министрлик жарандарды туура эмес маалыматтарды жайылтпоого жана коомчулукту адаштырбоого чакырат большой каймана аты менен таанымал кримтөбөл азамат касымбековдун жубайынын бир тууган сиңдиси нургүл зарлыкова эки кызды сабоого айыпталууда ал бирге партиясы менен токмок шаардык кеңешине шайлоого бара жаткан Бұл туралы жергілікті маалымат булактарында жарияланды. Алардың айтымында 13 үчүнчү мартта токмок ички иштер 1985 бир жылы туылған айдан аттуу қыз 12 экинчи март бол жол менен саат жыйырма чамасында шамсинская көчөсүндө жайгашкан березка кафесінің жанынан нургүл аттуу қыз қол салып сабап салган бир нече сааттан кейін алдағы дагы сабаган ошондой эле дагы бир жабырлануучу 1993 жылы туылған қыз жашыруун қат менен қайрылған алдағы нургүл нургүл аттуу кыздын ур токмогуна аға агам Шамсин... көчөсүнөн кол салуу болуп уюлдук телефонун сындырып сумкасын айрып салган жабырлануучулардын экөө тең ооруканага жаткырылып аларга экспертизалар дайындалган өз учурунда бир миң тогуз жүз токсонунчу жылы туулган нургүл зарлыкова дагы эки кыз тарабынан сабалып көйнөгү айрылганын жазып доо арызы менен кайрылган бул эки факты боюнча иликтөө иштери жүрүп жатат белгилей кетсек нургүл зарлыкова токмок шаардык кеңешиндеги бирге партиясынан депутаттыкка талапкерлигин койгон ал большой лакап аты менен таанымал крим авторитет азамат касымбековго турмушка чыккан жазгүл зарлыкованын кичүү сиңдиси кошумчалай кетсе касымбеков 2011 жылы ноябрда бишкек шарынын свердлов райондық сотының чечими башқа башка мүлкін мүлкүн мыйзамсыз пайдалангандыгы 7 жылға жылга ажыратылған. ажыратылган бирок кейін айдан кийин себептерден улам ал абақтан бошотылған. интернет желесиндеги сайттардан алынган маалыматтар мына ушулар болду урматтуу телекөрүүчүлөр жетинчи каналдын ютубтагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар